Saylovchilar umumiy sonining 88.61% ovoz berdilar. Өзбекстандын жаңы шайланган президенти Шавкат Мирзиёев жекшембі күнү 88% добуш менен атаандаштарын утту. Анын тарапташтары жеңишти кубануу менен майрамдашты. Жаңы өлкө башчы шайлоо алдындагы платформасында Өзбекстанды кубаттуу өлкөгө айлантарын, коңшулар менен достук, өнөктөштүк мамилени күчөтөрүн айтып келген. Доорусунда мына учурашуулар болган пайтта вилоятларда жүзө көп-көп гаплаштык. Мына шу мухтарам биринчи президентимиз азиз. Шайлоодо биз ар бир облуста өлкө келечеги тууралуу көп жолу сүйлөштүк. Урматтуу президентибиз, устазыбыз Ислам Каримов салып берген жол менен 25 жыл жашадык. Бул бир жагынан караганда кыска убакыт болгону менен биз чоң сыноодон өттүк. Ал сыноодон ийгиликтүү өттүк. Натыйжаларыбызды жана бир мартта биз сыноодон өттүк ва бул сыноодо муваффакиятлуу өттүк десек туура болот. Серепчилер жаңы президент Шавкат Мирзиёев Өзбекстандагы катаал режимди жумшартып, өлкөнү демократиялаштырууга аракет кылат. Бирок түпкүрүндө Өзбекстандагы катаал полициялык режим кала берет деген пикирлерин айтышат. Ал коңшулар менен болгон мамилени жылуу кылууга өтүп, акыркы 3 айдагы президенттин милдетин аткаруу кезиндеги коңшу өлкөлөр менен болгон расмий иш сапарларды уюштурду. Шавкат Мирзиёев келгенден баштап эле коңшулар менен мамилени түзөм деп жарыялаган, бирок жарыялаганда ошол декларативдик мүнөздө болуп атат. Мисалы биз менен Тайсан менен делегацияларды алмаштыруу болду. Бирок чегерге барсаңыз, мурдагы процедуралар дагы деле өзгөрө элек да. Мурдагыдай эле ошо чакыруу менен келип, чакыруу менен өтөсүң. Бирок кандайдыр бир деңгээлде жеңилдөө бар да, мурдагыдай эле чек арачылар өтө катаал мамиле жасабай калышты. Экинчиден Шавкат Мирзиёев бул саясатта бир топ жылдары жүргөнү менен ал Каримовдун көлөкөсүндө жүргөн адам катары аны биз бүгүнкү күндө мындай саясат тануу илиминин өңүтүнөн алганда айта албайбыз ал андай же мындай деп. Анткени буга чейин ал саясатта айтпадымы көлөкөдө жүргөн адам катары. Үчүнчүдөн кандай болгондо дагы Өзбекстан улуттук кызыкчылыктарын алда койгон мамлекет катары, система бир системага калып катышып калган мамлекет катары өтө тез өзгөрүүлөрдү күтүү болбосо керек деп эсептеймин да. Андайдыр бир өзгөрүүлөр болсо дагы ал акырындап болушу мүмкүн. Иш сапарлар демекчи, бийликтер ал учурда мындай катташуу, жолугушуулар байма-бай болот деп сөз беришкен. Өткөн айлардагы кыргыз делегациясынын Нанжиян, Наманган облустарына болгон иш сапарларында Өзбекстандагы айрым кыргыз улутундагы жарандар эки өлкөнүн алакасы жанданып жатканына аябай кубанган эле. Наманганда 20 миңден артык кыргыз улуту жашайт. 5 мектебибиз бар, кыргыз мектеп. Балдарыбыз өзүнүн кыргыз тилинде, өзбек тилинде сабак алышат. Балдар мынушу Өзбекстанда жашап атканыбыздан бейхат курсантбыз да. Бизге шундай чоң ийгиликтер, чоң шарайыттар жаратылган. Мынушу 25 жыл ичинде кылымдарга тең боло турган өзгөрүштөр болду. Курулушта, мектепте, бардык сахада. Саясат таануучу Расул Авазбек уулу Шавкат Мирзиёевди жаңы көз караштагы лидер катары көрбөйт. Анын буга чейинки саясаттагы орду маркум президент Ислам Каримовдун көлөкөсүндө болгон. Мындан улам ал Каримовдун салып кеткен катаал системасын өзгөртө албайт дейт. Бирок Мирзиёевдин жеңишинен кийин кыргыз президенти Алмазбек Атамбаев Өзбекстанга расмий иш сапар менен барат деген кептер тарады. Серепчилер эки өлкө жетекчилеринин жолугушуусу узак убакыт бою түйүндөлүп турган көйгөйлөрдүн чечилүүсүнө себеп болот деп белгилешүүдө. Биздин президентибиз дагы буга чейин мурдакы президент Каримов менен мамилеси көп жакшы эмес экендигин баардыгыбызга маалым да. Ошондуктан азыр биз үчүн дагы кандайдыр бир деңгээлде тарыхый шанс жаралып атат. Борбор Азияда ошол жаңы президент менен биринчи жолугуп бул мындай визит вежливости деп ошодон улам биринчи визит болуп калса көп иштерге түшүнүү менен мамиле жасап Өзбекстан менен болгон көп маселелерди жылдырып алганга мүмкүнчүлүк бар негизи келипчи. Ал деген саясатта дагы мындай жеке мамиледен көп нерсе көз каранды болот да. Ошондуктан бул жагынан алганда Кыргызстан тарабынан бул туура кадам деп айтсак болот негизичи. Жаңы шайланган президент Шавкат Мирзиёев Өзбекстандагы либерал демократиялык партиядан чыккан. Жекшемби күнү өткөн шайлоодо Мирзиёевке 17 миллион адам добуш берген. Ал маркум президент Каримов каза болгондо эле өлкөнүн президенти болот деп айтылган эле. Арген Нуров, Самат Сайдамат уулу, Ош Прим жаңылыктары.